Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздардан жардам сурап аттым эле. Ушинтип мен азыр, мен эмчектен рак төртүнчү стадия болуп, азыр дырка, баада үч эле дырка эле, азыр төртүнчүсү да ачылып атат да. Оорум аябай күчөп кетип атат. 7 айлык мына кызым бар, бешинчи класста окуган балам бар. Финанс жактан эч жетпей атат, акчадан аябай кыйналып атабыз. Мына 2-3 күн мурун эле биякта онкологическийге бардым, частный клиникаларга да бардым. Барсам, алар азыр айтып атат: алты химия аласың, алты химия атайын, анан операция кылган болот дейт. Анан химия алгандан кийин алтыны деле алсам, анан отказ кылып коюш деле мүмкүн болуп атат да. Булардыкычы дагы химия түртүшү да мүмкүн болуп атат. Анан ушу сиздерден жардам сураныч, жардам берсеңиздер. Азыр Түркия менен сүйлөшсөк, Түркияда шанс бар деп атат азырынча, кийин кеч болуп кетет, без химия 100% гарантия бере алабыз деп атат да. Ушуга, кыргыз элим, жардам берип койсоңуздар, сиздерден сураныч. Ошо 10 000 доллар деп атат да, барып келгениң ошо 10 000 доллар деп атат. Силерден сураныч, жардам кылып койсоңуздар ушуга. Урматтуу кыргыз элим, апама жардам берип коюңуздарчы. Туркияга барып келген, операция жасаганга 10 000 доллар кетет экен. Акча жактан жардам берип коюңуздарчы, сураныч. Ушу сиздерден кайрылып атканым ушул болуп атат да. Операцияма жардам кылып койсоңуздар, жакшы болот эле. Мынакей, ушундай болуп, аябай чоң болуп, дырка болуп ачылып калды. Күнү түнү мурун черный тимин сүйкөзөм да, кичине эме болуп калчу эле, азыр оорум аябай күчөп кетти да, мына төртүнчү дыркам ачылып калды. Ушуга жардам кылып койсоңуздар, жакшы болот эле, сиздерден сураныч.